Негизгиси, башка жактагыларды билбейм, мен айтам, мобу балдар баардык вышестоящий, эң жогорку наградаларга татыктуу балдар. Кечеги берде. Офицерлер дагы, срочник солдаттар дагы. Мобу Бөрү, бизде спецотряд Бөрүнүн балдары ошо срочник солдаттарды кошуп койгон позицияларда турган жерде туктан берип баягы: «Эй, кара, кара, коркпо, бар», кыргыз да, эркек жигиттер баардыгы бир эмеден кайтпай турат да баардыгычы. Артынан ошо боеприпас бүт баардыгы даяр, ушундай артынан эл кыргыз колдоп турганда, бүт эмеден шептендердин күчү бек дегендей, тоспосо да кайтарып турду. Ушул ушунча буга чейин эми эмнеге Жалал Абадта куруп атат, Чүйдө куруп атат? Мейли, биз жактагы военныйлерге квартиралар куруп берсин. ГИК боюнча, ипотека боюнча эмесин, шартын көрсөңүз, кайсыл жерде жашаса, ошол жерден гана 60 километр радиуста алат деген эмеси бар. Мисалы, Нарындан келген балдар, Чүйдөн, башка жактан келген балдар бул жерден бир жыл, 2 жылга кетип атат да, 10 жыл жүрөт, 5 жыл жүрөт. Бул жердечи ротация кылып турат, башка жактарга кетет. Ар эмеси, квартирасы каякта калат? Ошо кайсыл жерден караса, башка профессия эмес, военныйлерди исключать этип коюш керек ошо эмеденчи. Каерден кааласа, үйүн алсын, шарт, келечек, балдары бар буларда делечи. Айлыгы деле азбы, э? Айлыгы 16 000 сом, 20 000 сом. Бизде деле айыл жер болсо деле, кичине шарты бар жерлерде 5000, 10 000 квартира, ошого кетет. Эми 5-10 миңге ким жашайт? Семья караш керек, төрт бештен балдары бар. Биз курактуулар деле ушундай балабыз жакалуу болуп калдык. Шарт, военныйлерге многоквартирный же мындай жеке үйлөрдү курабыз. Кечээ кандай, жакшы эле туруп берди берди аскерлер? Аскерлерге биз ыраазыбыз. Мен ушул моментти пайдаланып айтып кетем, ушу интернационал Электин жашоочуларынын атынан, ушул айыл өкмөттүн, элдин атынан айтканга, себеби алар бизге ишенип добуш берген, биз укуктуубуз деп ойлойм. Эл ыраазы, биз ыраазыбыз. Жигиттер эң эрдик, буну балдар өзүнүн жанын аябай далилдеди да, бул неоспоримый нерсе. Биз бул аскер кызматкерлеринин баарына ыраазыбыз. Биз колдон келишинче артында туруп, эми биздин кызмат аларга салыштырмалуу аз, туруп берген аракет кылып атабыз, мындан кийин да кылабыз. Элибиз, эң негизи элди бул жерден отток башталды да, ошону кармап калыш. Үч жоокер ушул жерде окко учуп калды го. Бул жерде азыр, ооба, эмеден, ОПКнын балдарынан бирөөсү центрде өлдү, дамбадан үчөө өлдү, саданын үстүнөн экөө өлдү, сайдан бирөө өлдү. Жарадарлардын эми эсеби жок, билесиздер баардыгы. Биз ыраазыбыз бул балдаргачы. Биз дос болуп, баягыдай болуп калдык былтыртан бери, ошо тамак аш эми көргөн аке үкө баардыгыбыз азыр дагы турган жерде балдарга тамак ашын уюштуруп, эми көңүлүн көтөрүп, хотя бы агайынидей мамиледебиз. Бир айыл уюштурган эмелер, элибиз самомобилизацияга көнүп калган. Биздин элчи уже качып, бешинчи жолу качты. Бирдеме болуп, жанагындай чыр чыгып, үн чыкса, мен 2 жаштагы кызым эми паникада ыйлайт. 5 жаштагы кызым, кичине акыл эсим болуп калган: «Дагы качабыз, бата», — дейт. «Дагы качабыз», — 5 жаштагы кыз. Биз өгөй эмеспиз, мамлекет бизди да карап койгула. Эң негизгиси, военный стратегический объекттерди чоңойтобузчу. Биз ыраазы, элдин жашоо өтөт, биз кетпейбиз. Лично мен эч жака кетпейм. Мен ушул жерде, ушул айылда төрөлгөм. Менин ата энем бүт ушул өмүрүн ушул жерге арнаган.